Гүлбек Чиркешевте мен ушул жаш депутат болуп легендардуу парламентте келгенде ошо телевизор аркылуу көрүп сүйлөгөн сөздөрүн угуп калчу элек. Бирок жакын таанышканым 2000-жылы мен депутат болуп келип ошол жогорку кеңеште чогуу иштеп калдык. Ошондон бери көп сууну кечтик, бел ачтык да. Эң жакын адамы деп айта албаймын, бирок ошол үзөңгүлөш көп учурларда тең жүргөн, бир басып, бир жакта болуп жүргөн адам катары айта алам. Мүнөзү жагынан курч, тайманбас, беттегенин бербеген көк жалдыгы бар. Алдына койгон максатка бардык күчүн жумшайт, чарчабайт, талыкпайт. Эч качан даттанып, бирөөнө даттанчу эмес, өзүнө даттанчу эмес. Минтип койчу да, темир, эгерде менин чөнтөгүмдө 100 сом болсо, мен 100 сомго сүйлөйм, мен ашык сүйлөбөйм деп. Анан эми ар түрдүү учурларда көрдүм. Бийиктикте учуп парламенттин спикери болуп турганда дагы, кийин убактылуу өкмөттө жүргөндө дагы, бирок ошол эле убакта оппозицияда жүргөндө дагы тааныдык. Узак жолго дагы бир нече жолу чыктык. Дозуңду, жаныңдагы жолдошуңду жакшы билем десең, узак жолго чык дейт. Кыргызстандын тегерегин 4 айландык. Бардык жеринде булуң бурчунда болдук. Бул шайлоого байланыштуу оппозициялык, биздин кыймыл аракетибизге байланыштуу болду да. Мен айтайын дегеним мындай да, Өмүрбек Чиркешевтин бакыйган орду бар саясатта. Бакыйган орду бар, талыкпаган эмгеги бар. Талыкпаган эмгеги бар. Партиялык принципти, мына ошол парламенттик принципти киргизим деп бир 20 жылга жакын күрөштү. Аягында 2010 жылы ошол убактылуу өкмөт түзүлүп, ал конституциялык реформаны баштап, ошону жетектеп калганда ошону аягына чыгарды. Сын көп, бүгүнкү күнгө чейин эле сын айтылып атат. Мүмкүн мен да айтам сынды. Ошол парламенттик система эрте кирип калдыбы, же болбосо биз кандайдыр бир башка элементтерин киргизишибиз керек депчип. Бирок анын ошол көк жалдыгы, ошол беттегенин бербегендиги, кылгандыгы бул ошол тарыхта анын жетекчилик, лидерлик орду бар деп айтылат да. Сөзүмдү аяктап жатып, ушул мүмкүн мынакей бул 60га чыгып атат, дагы бир топ адамдар Текебаевдин орду жөнүндө, саясаттагы орду жөнүндө, Кыргызстандын жаңы тарыхындагы орду жөнүндө, парламенттеги орду жөнүндө айтат. Бир айтып кое турган нерсем бар. Муну мындай түшүнгөн, ошо парламентте көп иштеген адамдар макул болот. Парламенттик психология, парламенттик философия Текебаевде абдан күчтүү. Абдан күчтүү. Мен андан күчтүү ошол ар бир мыйзамдын философиясын ошо кабыл алып атканда түшүнө билип, ошол кийин ошол мыйзам кандай иштейт, кандай кыйынчылыктары болуп калышы мүмкүн, күчтүү жагы болуп калышы мүмкүн деп айткандарды кездештире элекмин. Мүмкүн болгондур менин тегерегимде эмес да. Ушундай бир катуу мындай парламенттик философияны билген адам эле да. Азыр дагы ошондой эле болуп кала берет. Анан сөзүмдү аяктап атып, мынакей 60 курак жашка чыгып аттыр. Азыр бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун белгиси боюнча 70ге чейинки курак эң күчтүү
70-ке чыкканга чейин, азыркы бүгүнкү заманда 70-ке чыкканга чейинки адамдар жаш, анан орто жаш, бирок абдан курч, акыл эси толук, тажрыйбасы бар, күч-кубаты бар адам катары кабыл алынып атат да. Ал жаңыл 60-ка чыкты. Мамбет Мамакеевтин тил менен айтканда, бул эми гана бутуна так туруп калган деп айтып жүрөт ал. 70-ке чыккынын эри ортону болосуңар депчи. Ошол 60 жаш алтын курак менен мен куттуктайм. Албетте бүгүн өкүнүчтүү, ушул абакта отурат. Саясий өгүттө бул иш козголгон. Мен ошон үчүн мен каалар тилем, биринчиден узак өмүр болсун. Мына өмүрлүк жары Айгүл айтып кетем. Абдан кайраттуу бир гана ушул Өмүрбектин жубайы эмес, Өмүрбекке ишенген адамдардын эжеси, жеңеси, карындашы болуп жүрөт. Ошол үй бүлөсүнө, балдарына, кыздарына ошол чыдап кайлыкты каалайт элем. Өмүрбекке, Өмүрбек чиркешчикке болсо туулган күнү кут болсун. Анан биз ошол тез акталып чыгып кеткенин тилейт элек.